И у вас? В паспорте нет фото. Талоне. 11-ші класстың оқучысы Алмаш Моқанова жалпы республикалық тестке даярданып жатқан шағы қырғыз жана орыс тілдеріндегі биология, химия, математика, тарих, физика жана англис тілі бойынша предметтік тесттердің тапшырмалары жаңыртылып, толықталып, қайра іштетілгендігінен қабардар болғаны менен бүтіруші логикалық сұраулар да орналғандығын айтады. 11 жыл оқыған оқучы ар тараптан білімдеу болуға көп күш жұмшоу керектігін белгілейді. Анткени ал жакта окуу эмес жана логикадагы көбүнүн логикасы жакшы болбой калышы мүмкүн. Анан бардык ушул 11 жыл окуганды бир ОРТ чечип койсо кичине бизге биз үчүн өтпөй калган капа болуп калабызго дейм. Анткени биз ушунча окуп жакшы бир университеттерге тапшыргыбыз келет, бирок өтпөй калсак аябай өкүнүчтүү жаман капа болобуз. Өзінің класташынан айырмаланып, Тілек Қаленов жалпы республикалық тестірлеуінің пайдасы чоң деп есептейді. Бүтірушінің бекірінде жоғырқы оқу жайларға тапшыру процесін ғана емес, оқучыларға университеттің финансалық қаржылуы процесінде кезіптештіруге жардан береді деп есептейді. ОРТ-ның минустары жоқ деп ойлаймын. Анткені бұл өзіздің деңгейіңізді тексергені жаңа келешекте жақсы бір кәсіптің иесі болғанын жардам берет. Ушул күнгө чейин 500 000 ашуун жаш кыргызстандыктар жалпы республикалык тестирлөөгө ачык жана акыйкат тандоонун негизинде катышып, 70 000 ашуун Кыргыз Республикасы каржылаган стипендия алып келишкен. Стипендия алган студенттердин 50% ашыгы айыл жеринен келгендиктен, эгерде жалпы республикалык тест болбосо, алардын жогорку окуу жайда окуу мүмкүнчүлүгү чектелип калмак. Ош шаарындагы окуучулардын саны эң көп деп эсептелинген Киров орто мектебинин жетекчилиги жалпы республикалык тестке даярдоо үчүн атайын көңүл буруп, ага үзгүлтүксүз кызыктыруу жолун колго алуу керек деп эсептейт. Окуучулардын кайсы бир бөлүгү чет мамлекетте окууга кызыгуусу болсо дагы тестирлөөгө катышып, жакшы жыйынтыктарды көрсөтүп келишүүдө. Бир тарабы балдарга жакшы стимул болду деп ойлойм. Себеби бүтүрүүчү 11-ci класс отурган бала сөзсүз ошо ОРТ-га даярдык менен катуу окуйт да, жыл башынан эле. Анан ошол эле мезгилде айрым окуучулар, биздин окуучулар чет мамлекеттерге өтө көп өтөт. Өткөн жылдын средний алсак 31 окуучубуз ошо чет мамлекетте билим алып жатышат. Айрыкча Российский университеттерде, Чехияда окугандарыбыз бар, Германияда окугандарыбыз бар, ушу Америкага кеткен окуучуларыбыз бар. Анан аларга ОРТ-нын эмеси жок, алар өзү экзамен түрүндө тапшырып өтүшөт. Жылдан жылга тестирлөөгө даярдык көрүү үчүн бир нече даярдоо курстары да ачылган. Анда окуп жаткандар даярдык менен тестирлөөгө катышкан жыйынтыктуу болот деп эсептешет. Азыркы учурда биз математика менен кыргыз тили карап атабыз да. Ал эми мектепте анча каралбайт да бул жердегидей. Анан кийин мугалимдерди дагы анча бул жердегидей неме эмес да, билимдүү эмес. Жок, анан кийин бул жердеги мугалимдер күчтүүрөөк да. Анан бирок мен гимназияда окуйм, андан мурун орто мектепте окуучумун да. Орто мектеп окуганда эптеп септеп эле сабак өтсө болду да мугалимдергечи. Ошондой болуп калганда анан кийин бирок немеде гимназияда жакшыраак. Быйылкы жылдын 21-июнунан 25-июнуна чейин Кыргызстандын жогорку окуу жайларына тапшыруу үчүн жалпы республикалык тестирлөө жүрөт. Тестирлөөнү өткөрүү үчүн өлкөнүн ар бир районунда жайгашкан мектептердин алкагында 117 тест борбору уюштурулган. Быйылкы жылы республикалык тестирлөөгө 42 000 жакын абутуриент катталган. Ош шаары боюнча тестирлөөгө катышуу үчүн биринчи турда 2 000 жакын окуучу электрондук түрдө каттоодон өткөн. Азыр ушул биринчи этапта катталган окуучулар үчүн мына 18-19 анан 21-22 май күндөрү ОРТ болот. Жылдагыдай эле былтыркы оор карантин мезгилинде деле ОРТ бир айга кечиктирилип жылдырылган менен, бирок ОРТ бардык санитар гигиеналык абалдар сакталып, 1-1.5 метрден анан ар бир окуучу ар 2 саат сайын маскаларын алмаштырылып, ар бир столго влажный салфетка, антисептиктер коюлуп ОРТ өткөрүлгөн. Быйыл деле ошондой санитар гигиеналык абалдар сакталып, ошол 4 күндүн 4 мектепке бөлүнгөн, ошол 4 мектепте өткөрүлөт. Номер 4-ci Киров мектебинде, номер 52-ci Кыргыз Түрк Достук атындагы мектепте, ошондой эле номер 42-ci Керметов мектебинде, анан бирөөсү номер 20-ci Разаков мектебинде тест өткөрүлөт. Тесттин жыйынтыктары июль айларында белгилүү болот. Тестирлөө 2 жана 3 этап менен өтөт. Биринчи этап 20
июньда экинчи этап болсо, андан кийин июндун аяк ченинде өтөт. Айтмакчы, жалпы республикалык тестирлөө 2002 жылдан бери өткөрүлүп келүүдө. Жогорку окуу жайга өтүү үчүн бүтүрүүчүлөр 110 балдан жогорку жетишкендикке ээ болуусу керек болот. Гүлжан Ажыматова, Бектур Калыбек уулу, Ош шаары.